Президент Садыр Жапаров тарыхый таза шайлы өткүрөт. Теги Текебаев менен Мадумаров сыяктангандар канчалык каралауасын Садыр Жапаров Кыргызстанды таза башкаргысы келген. Өнүктүргүсү келген чыныгы президент. Таза адам экен ал канчадан бери таза шайлы өткөрүлү деп айтып келет. Эми деле ушуга кам көрүүдө. Фейсбуктагы баракчасында элге кайрылып добуш сатпагыла. Сатып албагыла деп эскертип жатат. Мыйзам алдында жооп берип каласыңар деп кайрылды. 30 жылдын ичинде кайсы президент ушинтип элге кайрылды эле? Кайсы президент шайлоону таза өткөрүүгө ушунчалык аракет кылды эле? Мурдагылар өз партиясына гүл тартып турушчу эмес беле? Административдик ыкмаларды колдонуп баарын жасашчу эмес беле? Тиги Садыр Жапаровду сындап жаткандардын сөзүнө ишенбей, президентке ишенгиле. Бул жолу андай болбойт. Мына таза жашоого, таза иштөөгө болгон аракет. Садыр Жапаров алга, алга Кыргызстан. Кыргыз аргументи. Ал эмне Кудай Архан ба? Текебаев Байсаловдун сынына жооп кайтарды. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун сынына жооп кайтарды. Ал видео кайрылуу жасап, Эдил Байсаловдун айткандары боюнча өз пикирин билдирди. Эдил Байсаловдун деңгээлине түшүп, ак ийнек айтышуу мага туура келбейт. Бирок ал айтып жаткан сөз өтө маанилүү. Биздин мамлекет өзүн билемдик айлампасына түшүп бара жаткандыгын көргөзгөн симптом. Байсалов, силердин кеңешиңер эч кимге кереги жок, ооз ачканга укугуңар жок дейт. Ал эмне Кудай Арханбы? Бизде эч ким жарандын сөз эркиндигин, пикир айтуу эркиндигин, мыйзамдуулукту талап кылуу эркиндигин жокко чыгара албайт, деп баштаган өз кайрылуусун Текебаев. Ал кошумчалагандай Байсаловдун Жапаров түнкү 3-4 телефон менен ойготуп, СМС менен тапшырма берет дегени коррупцияга өзү билемдике алып келет. Эске салсак, буга чейин шайлоого үгүт иштеринин жүрүшүндө саясатчы Өмүрбек Текебаев президент өкмөткө да жооп берет дегени менен ал кишинин министрлерди чогултуп алып жыйын курганына али көрө элекпиз деген пикирин айткан. Буга жооп катары Эдил Байсалов президент министрлерди зарыл учурда күнү-түнү чакырып иштеп жатканын белгилеген. Ошондой эле президентти популисттик кадамдардан алыс деп сыпаттаган. Булак чындык чекит медиа. УКМК пара алып жаткан жеринен 2 милиция кызматкери кармалды. Бишкек шаарындагы Аламүдүн райондук милиция кызматкерлери колго түшүрүлдү. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматы билдирди. Эки милиция кызматкери опузалап пара алып жаткан жеринен УКМК кызматкерлери тарабынан кармалган. Видеодо байкалгандай алар өздөрүнүн иш бөлмөсүнөн колго түшүрүлгөн. Маалыматка ылайык учурда териштирүү иштери башталды. Булак Коом Чекит Пресс. Жапаров балыкчы каракол жолунун курулушун көрүп чыкты. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ысык Көл облусуна жасаган иш сапарынын алкагында балыкчы каракол жолунун курулушунун жүрүшү менен таанышты. Узундугу 141 чакырым болгон балыкчы Барско-Нуна жолунун тилкесин көрдү. Анда 25 чакырымга чейин курулуш иштери жүрүүдө. Жер үстүндөгү иштер 90% бүткөрүлүп, жасалма курулуштарды куруу иштери жүрүп жатат. Иш аяктагандан кийин жолдун бул бөлүгү 4 тилкелүү эл аралык маанидеги жолго айланары күтүлүүдө. Булак Марал FM Чекит Кейжи. Мамлекеттик кадр кызматынын директору кызматынан бошотулду. Мамлекеттик кадр кызматынын директору Маматалиев Абдрахман Мадакимович ээлеген кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, тиешелүү жарлыкка мамлекет башчысы Садыр Жапаров кол койгон. Булак Апта Чекит Кейжи. Номер 1-чи тергөө абагына акча киргизүү фактысы аныкталды. 10 ноябрда Чүй облусунун Аламүдүн районунун Молдовановка айылында жайгашкан номер 1-чи түзөтүү мекемесине акча киргизген кызматкерлер кармалды. Бул тууралуу жазаларды аткаруу кызматынын басмасөз бөлүмү билдирди. Маалым болгондой, атайын текшерүү учурунда күрмөнүн чөнтөгүнүн астына кылдат катылган 15 000 сом табылган. Аны соттолуп, абакта отурган жаранга берүү үчүн алып кирип баратканы аныкталган. Бул факты кылмыштардын жана жазыктардын бирдиктүү реестрине катталып, тергөө башталды. Булак Марал FM Чекит Кейжи. Алтай, Энесай, Кызылжар, Байкөл, Манаскөл, Кызыл,
Абакан, кыргыздын ата-бабалары жаралган, ондогон кылымдар мамлекет куруп жашаган жери экенин Гитлер, Россиянын президенти Путин эле эмес, кыргыз тарыхын окуган 5-класстын окуучусу да билиши керек. Ооба, тилекке каршы кээ бир кыргыздардын билбегени, билгиси да келбегени өкүнүчтүү. СССР тарыхында кыргыздын эмес Алтайдын тарыхын жашырып окутпаган. Акыркы 100 жылга созулган кыргыз-орус согушу жөнүндө уккан эмес элек. Совет идеологиясында ал жөнүндө сөз болмок да эмес. Эми Путин аны мойнуна алып жатат. Себеби адамзаттын алгачкы Алтай цивилизациясы Россиянын аймагында. Мейли, негиздеген кыргыздарбы, тывалары, хагастарбы жана башка маанилүү эмес. Алардын баарынын атасы байыркы кыргыз, Россияда болгон деген тезис идея азыралар үчүн өтө маанилүү жана чоң саясат. Кээ бир кыргыздардын тарыхка ишенбей жатканы, ишенгиси келбей жатканы 4-7 миң, мүмкүн андан да көп. Жылдан бери улут катары алгачкы тилин, маданиятын, манасын, үрп-адатын жоготпой келаткан эң байыркы кыргыздын чүнчүп, духу да чарчап баратканынын бир белгиси го. Мүмкүн. Ошондуктан духту көтөрүү үчүн мезгил келди кыргыздар. Балбандарыбыз, өзгөчө кыздарыбыз аны тастыктап жатышат. Калдарбек Абдраманов. Ашкана генералы мүмкүбөй олтурсам. Сүймөк Жапакеев деген ашкана генералы бар. Былтыркы октябрь окуясында биринчи башкы прокуратураны басып алып, кийин финполицияны жетектеп генералдык чинди алып анча-мынча болсо да капчыгын да кампайт окшойт. Ошол бойдон кумга сиңген суудай жок болгон. Ашканада олтуруп алып 4 эле олигархты камап туруп, Кытайдын карызынан кутулуп коём. 5 эле секундта деген жомогун бийликте турганда унутуп койду. Эми ошол калпты чынды койгулаштырган курту ойгонуп жандана баштады. Жакында ыстык көлгө барып криминалга жакын делген талапкерлерде ачык эле колдоорунган куулады. Кымбатчылык каптап жатат дегенди түшүнөн чоочугандай айта баштады. Былтыркы революцияда жыйнап алгандары түгөнө баштаган окшойт сыягы. Бир жылдан берки каатчылыкты эми араң сезип ойгонуп жатса, ушундай жеңден кончко куюлгандарга эл эмнеге ишене беришет? Негизи сыймык ар кайсыны айтып шайлоодо үгүт иштерине аралашам деп мүмкүбөй олтурса болмок. Бийлик шайлоо тынч өтсүн десе, сыймыктай үйүрдөн чыккандарды шук отур деш керек. Алмаз Темирбек. 3 баланын энеси дүйнөдөгү эң сулуу аял деп табылды. Петербургтун жашоочусу Ксения Давыдова Mrs. Top of the World 2021 конкурсунда тажы тагынды. 3 баланын энеси турмушка чыккан айымдар арасында эң сулуу деп табылды. Ал кесиби боюнча пиар адиси. Калыстар тобу Давыдованын дворяндын образын чагылдырган улуттук кийимчен чыкканына таасирленишти. Классикалык орус костюмунун эстетикасы талашсыз. Бул биздин көп кырдуу маданиятыбызды жана тарыхыбызды чагылдырып турат, деди шоунун катышуучусу. Сынакка Россиядан тышкары Армения, Бая, Кипр, Британия, Индия, Латвия жана башка мамлекеттерден өкүлдөр катышты. Булак капта чекитке ийди.